Мен Байсариев Анвар, Ысык-Көл районунун Чолпон Ата шаарына караштуу номер 31-чи өзгөчө кырдаалдар бөлүгүндө өрт өчүрүүчү, куткаруучу болуп 2009 жылдын апрель айларында жумушка киргем. Азыркы учурда иштегенине 15 жылдай болуп калды. Заманбап шаарларда өрт көйгөйү барган сайын татаалдашууда. Бирок алдыңкы технологиялардын жардамы менен бул чакырыктарга натыйжалуу жана тезирээк жооп берүүгө мүмкүн. Азыр Кудайга шүгүр, заманбап түрдө жаңы зданиялар салынды, жаңы машиналар берилди, форма бүт бар заманбап түрдө берилди. Шаймандар жетиштү азыр бизде. Жатаканабыздан бери жумшак заманбап түрдө дивандар келди, спорт залыбыз бар. Күндө келген сайын тренировка кылабыз, иши кылып физический күчтү да болуп атабыз да бияка киргенден бери жаңы зданиягачы. Бул позитивдүү өзгөрүүлөр Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынан Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана Корея өкмөтү менен кызматташуусунун аркасында мүмкүн болду. Бул өнөктөштүктүн натыйжасында Бишкек, Ош, Чолпон-Ата жана Сузакта өрт өчүрүүчү станциялар модернизацияланды. Без этого партнерства строительство данной станции и других пожарных станций было бы невозможно. Корея является ключевым партнером для ПРОН, также делая вклад в наш центральное финансирование. Роль станции очень важна, конечно же, ответе на пожары и другие чрезвычайные ситуации, но также в предупреждении, информировании, образовании населения. Когда мы видим, что риск чрезвычайных ситуаций, пожаров, климатических бедствий возрастает, очень важно, чтобы станции модернизировались, оборудовались, укреплялись по всей стране. 지금 그 키르기스탄 정부가 소방 대응을 역량에 있어서 예산이라든지 인력에 좀 많은 부족을 겪고 있는 걸로 알고 있습니다. 그래서 일단 그 소방서 지금 네 군데를 지금 이제 새로 보수를 해서 다시 직무 사업을 진행을 해서 지금 세 군데는 두 군데는 이제 완공이 됐고 그다음에 이제 한 군데는 3월 달에 이제 완공식을 가질 예정이고 또 이제 한 군데 비시케크 소방서는 아직 이제 공사가 진행 중인데요. 이 단순히 이제 이 소방서의 어떤 그 장비라든지 시설이라든지 건물이라든지 뭐 이런 거를 이제 개보수한다는 그런 측면도 있습니다만은 우리 한국 정부가 궁극적으로 바라는 거는 우리 한국의 그런 어떤 역량이나 기술 같은 경험 같은 것도 같이 전수를 해서 좀 통합적인 포괄적인 그런 차원의 그 소방 역량 강화 더 나아가서는 재난 대응 역량 강화에 도움이 됐으면 하는 게 저희 우리 정부의 그런 목표이고 또 의도라고 할 수 있겠습니다. 지금 özübüzdün pajarny kutkaruvchilarybyzdy Koreyaga alıp barıp okutturup geldik. 95 özübüzdün kutkaruvchilarybyzdy bul jerden Koreyadan gelip alardın şu profesionalduu kutkaruvchilary bizdi üyretip ketişti, okutup ketişti. Bizdin özübüzdün kutkaruvchilarybyzdın bilgen bilimderi, işletilgen şaymandarı zamanbap bolup bizdin elibizge Kuday buyursa özünün kızmatın jürgüzüşöt. Бул кызматташтык Кыргызстандын ар бир жаранын коргоодогу маанилүү этап. Натыйжада адамдардын өмүрү сакталып, шаарлар коопсуз болууда. Биргелешкен күч аракеттер биздин дүйнөнүн коопсуздугун арттырат. Бүгүн биз өзүбүздү ишенимдүү сезип, жарандарды бизге болгон ишенимди күчөп, жарандарды сактап калуу жана жардам берүү үчүн бизде бардык нерсе бар. Биз биргелешип, коопсуз келечекти курабыз.